Саламатсыңарбы балдар? Бүгүнкү 4-чү шейректин алгачкы темабыз адамдагы адептик баалуулуктар. Адам жана адамгерчилик. Адамгерчилик деген адамдардын өз ара мамилелери, адептик сапаттар, ак пейилдикти, адамдарды урматтоочулукту жана боорукерликти камтыйт. Адамгерчиликтүү адам кең пейил болот. Мындан сырткары адамгерчилик сапатка жөнөкөйлүк жана чыдамкайлык да кирет. Адамгерчилик бул өзүн сыйлоодон башталат. Өзүн сыйлаган бала башка бирөөнү да сыйлай алат. Ошондой эле ата-энесине, ага туугандарына, ага эжелерине, классташтарына сый көрсөтүп, адамгерчиликтүү мамиле жасай билет. Эгерде бирөө жардамга, колдоого муктаж болуп турса, ага жакшы мамиле менен кайрылып, колдоо көрсөтүү да адамгерчилик болуп эсептелинет. Бирөөлөр тарабынан кордолуп, кемсинтилип, ыза болуп турган адамдарды арачалап алуу, анын талабын талашуу бул да адептүүлүккө жана адамгерчиликке жатат. Үй-бүлөдө ата-энеге жардам берүү бул да адамдын адептик баалуулуктардын бири болуп эсептелинет. Улууларга мүмкүнчүлүгү чектелген оорулуу адамдарга жардам берүү дагы адамдагы адептик баалуулуктар болуп саналат. Ошондой эле улууларга сый мамиледе болуу бул да адамгерчилик. Колунда жок бейбечаранын, оорулуунун, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын акыбалын сурап, кайрымдуу иш кылуу да бул адамгерчилик. Демек, балдар, бул бир адамдын экинчи бир адамга анын ким экенине карабай жасаган жакшы мамилеси, жардамы, сыйы жана колдоосу бул адамгерчилик деп аталат. Ал эми адамдагы адептик баалуулуктардын дагы бир жакшы касиети бул гумандуулук болуп эсептелинет. Гумандуу көрүнүштөрдү кыргыз эли ар дайым жогору баалаган. Бул элибиздин оозеки элдик чыгармачылыгында кеңири чагылдырылат. Мисалы, Манас баатырдын адамдык касиеттери, сапаттары жөнүндө окусак, анда Манас атабыз биринчи кезекте боорукер, гумандуу болгондугун билебиз. Урушка кирер алдында жоокерлерге: жамандык кылба, жан кыйба, жесир калган баарысы, жетим уул туут катынга айтканым алсаң эсине, жетилсин сенин урматың деп айтып, талоончулукка жана зордукчулукка жол бербөөгө чакырган. Жоокерлерине дүйнө, мүлкү азгырылып, өз баркыңарды төмөн түшүрбөгүлө, өз корооңордо аздыр көптүр малыңар бар, ошого каниет кылгыла, жеңилген жоонун жартысын аягыла деген талапты койгон. Манас чынында эле тардыкка, тайкылыкка, майдалыкка барбаган кемеңгер баатыр, айкөл болгон. Ал адамдын жакшы сапаттарын баалай билип, майда кемчиликтерине кечирим менен караган. Айкөл кең пейил, башкаларга урмат сый, боорукерлик менен кайрылган адамды гумандуу дейбиз. Андай адамдар адам баласын эле эмес, бардык жан-жаныбарларга, өсүмдүктөргө да көңүл бөлүп, боорукерлик менен карайт. Мына ошондуктан өсүмдүктөрдү коргоо да бул гумандуулук болуп эсептелинет. Гумандуулук сапат биринчи кезекте боорукерликтен, башкалардын кызыкчылыгы үчүн курмандыкка чейин баруучулуктан байкалат. Ар бир адам өзүнө башкаларды жакшы, татыктуу мамиле жасоосун каалайт. Ошону менен катар эле
Балдар, адамдагы адептик баалуулуктардын дагы бир касиети бул кайрымдуулук болуп эсептелинет. Кайрымдуулук да адамдагы адептик баалуулуктардын сапаттарынын бири болуп эсептелинет. Азыркы учурда өлкөбүздө жардамга муктаж болгон жакыр адамдар, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар жөнүндө ойлонуу маанилүү. Байлыкка жеткен адамдар менен катар бай болбосо да жардамга муктаж адамдарды колдоого аракет кылган инсандарыбыздарбын. Кайрымдуу адамдардын санынын өсүшү коомубуздун оңолуу жолуна түшкөндүгүнүн белгиси десек да болот. Демек балдар, кайрымдуулук жакшылык кылуу, жардамга муктаж болгон жакыр адамдарга көмөк көрсөтүү, коомдун жыргалчылыгы үчүн пайдалуу иш жасоо болуп эсептелинет. Балдар, төмөнкү схеманы карап талкуу жүргүзөбүз. Демек, адамгерчилик бул кандай сапаттарга ээ экен? Гумандуулук боорукерликке, сабырдуулук беришендикке, адилеттүүлүк кеңпейилдикке, кайрымдуулук чыдамкайлыкка, ошондой эле калыстык эрктүүлүккө бул адамгерчилик сапат болуп эсептелинет экен. Анда эмесе балдар, бүгүнкү темабызда кандай суроолор боло турган болсо, менин WhatsApp номерим менен байланышасыңар. Анда үйгө тапшырма, адамдар эмне үчүн кайрымдуулук жасашат, гумандуулук менен кайрымдуулуктун кандай айырмасы бар, кайрымдуулук атуулдук парзыбыз деген темада кыска аңгеме түзгүлө. Кайтарым байланышты менин WhatsApp номерим менен байланышабыз.